Вот реальная переписка, которая была, которая производилась вчера. А, да, меня интересует открытие компании. То есть также, если вы говорите, выпускаете акции, акциями занимаетесь, то ценными бумагами, то это тоже интересует, потому что сейчас хотим плотно начать работать в Киргизии, поэтому ищем компанию, которая будет нас обслуживать. То есть нам надо открыть компанию и дальше вести как бы сопровождение. через юридическую компанию акыркы убакыта бул түрдү кайрылуулар көп түшүүдө дейт финансылык компаниянын директорунун милдетин аткаруучу медер ташыбеков мындай көрүнүш буга чейин болгон эмес экен мурда россиялык ишкерлер салык жана бажы боюнча маселе жаралганда гана биздин адистерден кеп кеңеш алса азыр кыргызстанда бизнес ачам дегендер көбөйүп жатыптыр бир ай ичинде эле россиянын отуздай компаниясы кыргызстанда ишкерлик менен алектенүү үчүн бул ишкананын юридикалык кызматына колдонууну каалап онлайн байланышка чыккан басымдуу бөлүгү айти компания жана соода жаатында иш алып баргандар экен у нас еще они не начали реальную деятельность да то есть они в процессе регистрации бизге кайрылгандар кыргызстанда ишин баштай элек алар каттоо процессинен өтүп жатышкан убагы күнүнө россиялык компаниялардан ондой кайрылуу түшүп жатат өзүңөр деле уксаңар керек расмий маалыматтар боюнча россиядан март айынын ичинде эле элүү кырк миңдей айти адис чыгып кеткен апрелде экинчи толкуну болот деп күтүлүп жатат саны жүз элүү жүз жетимиш миңге жетиши ыктымал белгилей кетүүчү жагдай россияда релокация деген түшүнүк пайда болуп эксперттер россиялыктар үчүн ыңгайлуу мамлекеттер тууралуу жол көрсөткүчтөрдү иштеп чыгышты тилекке бір бирөөндө да Қырғыстан жоқ. ал жақтағылар бірінші кезекте грузия армения Қазақстан өлкөлөрүн тандап жатышат анткени бұл мамлекеттер Расияға жақын жана каттоодон өтіп бір топ жеңил Бұл жағынан біз башка мамлекеттерге ұттырып жатабыз эки миң жыйырманчы жылга карата алынган маалымат боюнча грузия бизнес менен алектенүү үчүн ыңгайлуу болгон он өлкөнүн ичине кирген мындай маалыматты дүйнөлүк банк жарыялаган ал эми коңшу казакстан бул тизмеде жыйырма бешинчи болуп турса кыргызстан сексенинчи орунду ээлеген андыктан кыргыз өкмөтү чет элдик ишкерлерди тартууга баардык аракетин көрүшү керек дейт кыргызстандагы коворкинг тармагынын кош негиздөөчүсү данияр аманалиев учурда ал россиядан келген ишкерлерге кеңселерди ижарага берип баш калкалай турган жайларды таап берүүдө бүгүнкүгө чейин ага элүүдөй жаран кайрылган анын эсеби боюнча азыркы тапта кыргызстанда жүргөн россиялык адистердин саны болжол менен үч миңге чукулдайт көпчүлүгү айти тармагында иштегендер данияр аманалиев берген маалыматка таянсак эки жума мурда эле кыргызстандын жогорку технологиялык паркында төрт россиялык компания каттоодон өткөн мы также в своих коворкингах видим очень много россиян биздин коворкингте деле россиядан келгендер көп алар жумуш орундарды ижарага алышып бул жакта отуруп иштеп жатышат басымдуу бөлүгү бир күнгө абонемент алышат албетте анын баасы кымбат болот бирок буга карабай эле өз өлкөсүндөгү кырдаал эртең бүрсүгүнү оңолот деген үмүттө ушундай кадамдарга барышууда эгерде өкмөттүн бизнеске болгон мамилеси начарлап кетпесе бул жака дагы он миңдей россиялык ишкер агылышы мүмкүн эгер алар биздин өлкөгө келсе ар бири айына миң доллардай коротуп он миллион долларга жетиши ыктымал жылына бул сумма бир миллиард долларга чукулдашы ыктымал бул үчүн биз аракет кылышыбыз керек банкта эсеп ачуу проце процедураларды жөнөкөйлөтү зарыл. Мурда банк эсебин ачуу үчүн эки нерсе гана талап кылынчу. Бул каттоодон өтүү жана 300-500 сом төлөө. Азыр кээ бир финансылык мекемелерде анын баасын 12000-17500 сомго чейин көтөрүп жиберишкенин угуп жатам. Бул абдан начар көрүнүш юстиция министрлигинин базасында жарыяланган расмий маалымат боюнча 24 февральдан бери 54 россиялык компания кыргызстанда каттоодон өткөн алардын ону адистештирилбеген дүң соода менен алектенгиси келгендер 4 программалык камсыздоо жаатында иштегендер ошондой эле фармацевтикалык товарларды сатууну каалагандар да бар мындай ишканалардын саны төртөө компьютер текстиль буюмдарын сатуу жаатында иш алып баргандар да жок эмес мындан тышкары жарнамалык агенттик ачам дегендер авиациялык автомобилдик майларды сатуу менен алектенгендер да каттоодон өткөн юстиция министрлигинин маалымат базасында көпчүлүк ишканалардын жетекчилери катары россиялык эмес кыргызстандык жарандар көрсөтүлгөн эми биздин мыйзамдар менен катталып биздин республикасынын аймагында катталган юридикалык жактар бул кыргыз республикасынын юстиция министрлигинин атынан берилген күбөлүктү алышат бул кыргыз республикасындагы катталган компания болуп эсептелет мындан арычы алардын катышуучулары гана уюштуруучулары гана чет өлкөлүк жаран болгону менен алар экономикалык ишмердүүлүгүн кыргыз ресубликасынын аймагында жана өндүрүмдөрүн да кыргыз республикасынын аймагында ишке ашырып ал кыргыз республикасынын атынан чыгып аткан компания болуп катталат юстиция министринин орун басары орозбек сыдыковдун айтымында алдыда ишкерлерди онлайн түрүндө каттоого өткөрүү пландалууда бул иш чара кризиске каршы программанын алкагында 25 бешинчи майга чейин аткарылышы керек экен бирок аны жүзөгө ашыруунун механизмдери алигиче иштелип чыга элек анткени кыйынчылык жараткан жагдайлар бар Алса кыргызстанда id түрүндөгү паспорт берилсе чет мамлекеттердин бир тобунда жарандар башка форматтагы өздүк документтерди алып жүрүшөт бул жаатта баардык тараптар документтерди толтуруу боюнча бир тартипти кабыл алышы зарыл Нұрзада сытыкбекова адилет чокоев нтс